Karagöl men osu mañdagı suulu batpakta alkapta 175 türlü suuda jüzetin jäne su mañında ömür süretin kustar tirşilik ede. Onun içinde 20'dan asa kus Kazakstan'ın kızıl kitabına engen. 2018 yılı mamandar ornitologtar jäne mektep okuşuları Karagöldegi kustardın sanagın jürgüzüp köredi. Nätijesinde 4000'ga juuk sıbırlak akku, 300'den asa jabay üyrek, 500'ge juuk özen kartıldaugı, 200'dey türlü şağala тиркелипти. Жалпы елimizde кустар кыстайтын, суумуз болуп катпайтын суу айдындары көп эмес. Олар Каспий жагалауы менен Карагөл көлү, солтүстүктө Шардара менен Бадам суу коймасы. Сонун катары Алматы облусундагы Сорбулак көлдөрү менен Капшагай каньоны. Табигатты коргоо ийгиликти иш, муну ар отбасы, ар азамат тереңден түшүнүү кажет. Табигатка деген жанашырлыкты өскөлөң урпактын санасына сиңирүү атанага да жүктөлөтүн үлкен миндет. Осындай кадам аркылы ири экологиялык маселелердин алдын алууга болот. Ягъни табигатты аялау ар кимдин өзүнөн башталат. Мен өзүм кокус тастамайм. Экинчиден, мен бензин менен жүрөм автомобиль. Газга немесе электромашинага оюм бар көшүүгө. Осы жерге жумушка киргениме 1 жылдын убакыты болуп калды да. Таал экенбиз гүл саламыз дегендей. Орталыкка бирок гүл саламыз энди. Мен туристпин. Астанага Шымкенттен келдим кыдырып. Табигатты аялау үчүн биринчиден табигат сүйүү керек. Үйдөн чыккан кезден уже сону ойлоп чыгуу керек, что мен кокустарды, арнайы кокус ящиктерине тастайм деп. Ал ар кимдин өз сана-сезимине жана тарбиясына байланыштуу деп сезем.